Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн Тесла Медиа деген сайт жөнүндө айтып кетейин деп атам. Бул сайттын ссылкасы описанияда болот жана комментарийге таштайм. Азыркы убакта төлөп жатат. Азыр баардыгын көрсөтүп бергенге аракет кылам. Регистрация болгон жерин көрсөтө албайм, себеби бул сайтка мен уже регистрация болгом, ошон үчүн көрсөтө албайм. Бул жерде кандай жумуш аткарабыз? Бул жерде сиздер кирип, буга регистрация болгондон кийин, мына бул жердеги адамдын сүрөтү турган жерге киресиздер дагы, мына бул жерди скрин кыласыздар. Скрин кылып туруп, мен таштайм. Кимге жөнөтөсүздөр? Диана дегенге жөнөтөсүздөр. Мынакей, буга жөнөтөсүздөр. Мынтип, жок, мынакей, өзүңүздөрдүн мына ноль болуп турган жериңиздерди ушинтип жөнөтөсүздөр. Анан булардын группасынын ссылкасын таштайм, ошону дагы ушундай кылып группасына кирдим деп жөнөтөсүздөр. Жөнөтүп туруп, анан кийин мынакей, бул жерде жазылып турат меники Дариха деп, ушул атыңыздарды жазып жөнөтөсүздөр. Андан кийин сиздерге акча салып берет. Акча салып бергенде 3 доллар салып берет. Сиздер күнүгө задание аткарып, анан кийин 5 доллар болгондо VIP 1ге өтүп, анан кийин акчасын чыгарып алсаңыздар болот. VIP 1ге өтүш үчүн сиздердин артыңыздардан 10 адам катталыш керек. Мына, «Моя команда» деген жерден көрсөңүздөр болот. Мына бул жерде биринчи уровеньде 10 адам болуш керек. Анан 10 адам болгондо сиздер ушул жерди копировать кылып, ушул жерди копировать кылып, анан кийин копировать кылганыңыздардан кийин өзүңүздөрдүн мына ушул жериңиздерди тартып жөнөтөсүздөр скрин кылып. Анан атыңыздарды жазасыздар. Анан кийин «Моя команда» деген жерди тартып жөнөтөсүздөр. Сиз VIP группага кошулушуңуз мүмкүн дейт деп. Анан өзү мага мынантип Телеграм канал ачып берди. Мен бул Телеграм каналга 30 адам топтошум керек. Мынакей, «Тесла Медиа Дарина» деп ачып берди. Анан кийин 30 адам топтогондон кийин мен мынантип 30 адам топтодум деп тартып жөнөттүм. Андан кийин тартып жөнөткөндөн кийин сиздер мына бул жерин скрин кылып, мынакей, бул жерин скрин кылып, мынакей, бул код сөзсүз жазылыш керек. Бул кодду жазып жөнөтөсүздөр. Анан бул жердеги атыңыздарды жазып жөнөткөндөн кийин күтө турасыздар. Күтө тургандан кийин сиздерге VIP 1 берет. Мынакей, бул жериңиздер ноль болуп турса, кийин VIP 1 алгандан кийин сиздердин ушул жериңиздер, азыр көрсөтөм, VIP 1 алгандан кийин сиздердин бул жериңиздер VIP 1 болуп калат. Анан сиздер акча чыгарсаңыздар болот. Эми бул жерде кандай кылып иштейбиз? Мына бул жерди басабыз, тоголок. Бул жерди басканда, мынакей, «Моя задача» деген жерди басканда, ушул жерде сиздерге задание чыгат. Биринчи задание аткарганда VIP 1 ала элегиңиздерде 0,25тен төлөп берет. Азыр мен VIP 1демин, ошон үчүн мага 0,62ден төлөнүп атат. Азыр буну кандай кылып аткарабыз? «Выполнить» деген жерди басабыз. Басканда, мынакей, «Видео недоступно» дейт. Кайра назад басасыздар, кайра назад басасыздар. Назад басып туруп, мына бул жерди басасыздар, «Выполнить» дегенди. Басканда мынтип сиздерге төлөнө баштайт. Экинчисин ошондой кылабыз. Кайра назад басабыз. Да что с тобой не так вообще? Кайра «Выполнить» басабыз. Көрдүңүздөрбү, биздин заданиябыз улам аткарылган сайын азайып атат. Бул жака киребиз, лайк басабыз, подписаться кылабыз, кайра назад басабыз, кайра «Выполнить» басабыз. Анан кийин экинчисин аткарабыз. Назад басып чыгабыз дагы, «Выполнить» басабыз. Кайра киребиз, кайра аткарабыз. Инстаграмды да киребиз, аткарабыз. Мынакей, биз аткарып бүткөндөн кийин бул жака ушинтип «Аткарылды» деп кошулуп калат. Эми балансыбызды текшеребиз. Мынакей, менин балансымда 10,42 турат. Эми мен ушуну чыгарып алсам болот. Чыгарып алганда биз анан дагы бизге түшкөндү, биз канча иштегенибизди ушул жактан көрсөк болот экен. Мынакей, 10,42 доллар болуп турат. Бул чыныгы акча. Мен бул жерден чыгардым, азыр көрсөтөйүн. Мынакей, 7,48 доллар чыгардым. Бул жактан акча чыгарып атканда 2 доллар кармап калат экен комиссия үчүн. Мейли, ошондо деле жакшы, себеби биз без вложения иштеп атабыз, бул жака акча салган жокпуз. Эми акчаны кантип чыгарып алабыз? «Снятие» деген жерди басабыз. Андан биринчи сиздер мына бул жерди басып туруп, бул жерге кайсы адреске чыгарасыздар. Анан торговляга пароль койгосуздар башында, регистрация болуп атканда. Ошол паролду жазып туруп, подтверждать этесиздер. Андан кийин «Снятие» деген жерди басканда автоматически бул жердеги жанагыңыздар чыгат, адресиңиздер. Азыр адрес койгонду көрсөтүп берейин. Мен азыр бунусун да Бинанска чыгарып көрөйүнчү. Жок, ушул жака чыгарып берейин. «Снятие» деген жерди басабыз. Мен Траст Валлеттеги адресимди койгом. Бул жерге «Все» дегенди басабыз. 10,42 доллар болсо, мага 8,42 түшөт. Анан бул жерге канча пароль жана жазсак, ошону жазабыз. Канча чыгарсак, ошону жазабыз. 2 доллар комиссия алат дагы, бизге калган акча келип түшөт. Подтверждать этебиз. Мынакей, биздики, мынакей, чыгарууга коюлду. Акчабыз түшкөндө бул жака кошулуп калат. Мен азыр Траст Валлетимди көрсөтүп коеюн. Мынакей, Траст Валлетимде менде азыр 15 доллар акча турат, 15,43 турат, эстеп калыңыздар. Азыр акча түшкөндөн кийин ушул жерим көбөйүш керек. Мен ушул адреске чыгардым мына. Эми күтө турабыз.